Басчы. Байке. Эй. Тиш буза элек, а? Тишим буза элек. Тап. Ошондо бул кунан болуп калат элек. Кунан. Болду. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар. 1-июль 2021-жыл. Тайлар менен шуулданган Ак Тилектин ушу Карагашка тайын тартып көргөзүп бергени келип отурабыз, туугандар. Азыр эле алдыда тишин көргөзүп, туугандар, бул тайдын кунан экендигине өзүңүздөр дагы күбө болдуңуздар. Азыр Ак Тилек менен учурашып, бул тай боюнча толук маалыматты алып, бою канча чыгат, ошол боюнча сурайлы, кандай порода. Ак Тилек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, кандай? Иштериң болуп атабы, акам? Так. Ке, колун карап коеюн, а. Тайыңы, кунаныңы сатууга койдуң. Бери, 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 бери. Өтө курч окшойт, а? Курч. Кунан болду уже. Кунан болду. Кунан болду. Ошондо 2 жашка толуп тур, туугандар. Мингиби же минги эмеспи? Эми үйрөтсө болот. Үйрөтсө болот. Ооба, жоош мингенге жоош. Анча мынча миндиңби? Анча мынча бир эки жолу миндим. Бир эки жолу миндиң. Караңыздар, туугандар. Бою канча чыгат, укам? Бою 1.63 чыгып калат да. 1.63. Ооба. 60тан жогору, кыскасы. 60. Кара кашка экен. Кайман атын койгонсуңбу, койгон эмессиңби? Монстр. Монстр. О, Ак Тилектин монстру. Ушул тай болду. Ден соолугу кандай? Жеп ичтери? Така көрө элек экен, а? Така көрө элек. Така көрө элек. Караңыздар, достор. Арканкы оң бутунда агы бар экен, арканкы алдыңкы сол бутунда агы бар. Бою бийик келген бул кунанды породасы кандай дедиң эми? Породасы аргын, ака. Аргын. Ооба. Бирок белгисиз, а, кандай экени. Кандай экен, белгисиз. Турушу башкача экен да бунун. Турушу башкача. Достор, караңыздар. Ушундай өспүрүм жылкы издегендер болсо, мүчөлүү жылкы караштыргандар болсо, Ак Тилекке чала бериңиздер. Номерлер алдыда. Азыр ошондо минип көрсөтпөйт экенбиз дегем, а? Мини көрсөтпөйбүз. Минип көрсөтпөйбүз. Мына жагы кичине өкөп кеткен окшойт. Кандай дейсиң? Алса келип мини көрсө болот. Минип көрсө болот, а? Бетин жүгөн өйкө койт. Мынакей, туугандар. Эми, Ак Тилек, баасын канча дедиң, укам? Баасыны 3000 доллар койдум, ака. Келиштирип айт. Так. Агей. Мынакей, 3000 доллар. Ошондо сом менен эсептегенде Так. канча болуп калат? 3000 доллар 250 000 болот. 250 000, а? Сомго 250 000, туугандар. Долларга 3000 доллар. Так. Так. Кеми болобу? Кеми болот, ака. Мынакей, достор, атты көрүп турганыңыздардай, ден соолугу жакшы дейт. Мына көкүрөктөрү, буту, колу, азыктары, главный, тазабы? Конкретно, ака. Конкретный, а? Ооба. Бергенге мындай уят болбой турганбы? Болбой турган. Уят болуп, рахмат айта турган. Рахмат айтам. 250 000ден кеми болот дедиңер, а? Аз маз коюп берем. Аз маз коюп бересиңер. Анда эмесе, туугандар, Монстр деген кайман аттагы ушул кунанды көрдүңүздөр. Эгерде жаап калган болсо, номерлерди мен алдыга коюп өтөм. Агей. Ушул Куршаптын Алга айылына, башында даректи айтпай коюптум, жазып коем, туугандар. Алга айылына келе бересиздер. Жолдун боюнда ушул Монстр турат, туугандар. Келип көрүп, баалап алыңыздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Менин атым Замир, саламатта калыңыздар. Көрүшкөнгө чейин, туугандар.